Kim artık ya? Niye maçına gerek? Biz pütürücüyüz. Kıskası bizge maçına gerek. Şarp var. Bir roda dayganın bizge maçına gerek. Birok bir problem var. Biz maçlarını özümüz aydaşımız gerek. Aka şu size hani Maladyozhnyi maçlar var. Maladyozhnyi enim mına şu maçlarımız var. Kalasanlar görgülü. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, урматтуу ата-энелер. 25 май акыркы коңгуроо аземдеринде көптөгөн окуучулар тарабынан унааны ижарага алып жана кортеж кылып көптөгөн кыйылган өмүрлөр да бар. Урматтуу ата-энелер, өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды көзөмөлгө алып, милициянын кайыл кызматы менен биргеликте адам өмүрүн сактап калууга жардам бериңиздер. Урматтуу окуучулар, урматтуу бүтүрүүчүлөр, акыркы коңгуроо сиздин жашооңуздарда акыркы коңгуроо болсун, жаркын келечек үчүн болсун биринчи коңгуроо.